Абакта отурган кишини бирден муштум менен уруп, андан соң таягын колдонушту. 18 күзөтчү бир кишини сабап жатат. Алар Евгенийди сөгүнгөнү үчүн жазалап жатышат. Күзөтчүлөрдүн бири сабай берип, чарчап калганын дагы көрсө болот. Эми 6 абак кызматкери камакка алынды. Видеодогу күзөтчүлөрдүн бири Максим Ябликов күнөөсүн мойнуна алды. Евгенийдин апасы уулу сабалып жаткан тасманы көрүп жатып катуу ыйлаганын айтты. Ал эми тасманы колуна алган адвокат коркутуулардан улам акыры Орусиядан чыгып кетүүгө мажбур болду. Тасмага түшүп калган окуя үрөө учуруп жана күнөөлүүлөр так көрүнүп калгандыктан бийлик тергөө иштерин баштоого аргасыз болгон. Бирок Орусиядагы адам укуктарын коргогон уюмдар түрмөдөгүлөр күн алыс сабалып, зомбулук кеңири тарагандыктан кадыресе көрүнүш болуп калганын белгилешүүдө. Буга далилдер ачыкка чыкпайт. Иван дагы дал ушул абакта үрөө учурган окуяны башынан өткөргөн. Ал дагы күзөтчүлөр тараптан сабалганын айтты. Алар өлкөнүн мыйзамдарына баш ийбейт. Абакта отурган киши күзөтчүлөргө карай сөгүнсө, ал сөзсүз жазаланат. Жергиликтүү адам укуктары боюнча расмийдин айтымында абактагы зомбулук кадыресе көрүнүш эмес. Бирок мыйзамды бузган күзөтчүлөр жазага тартылбай калаарын моюнга алды. Абак кызматкери сөзсүз ала жүрчү камера окуяны толугу менен тартпайт же таптакыр өчүк болот. Мен абак күзөтчүлөрүн камераларды колдонууга чакырдым. Себеби видео аркылуу алар аргасыз күч колдонгонун далилдей алам. Алар камераларды колдоно баштаган, бирок тандап колдонушчу. Тескерисинче кылмышты жашыруу үчүн колдонушууда. Эми ырайымсыз зомбулукка баргандарды жоопко тартуу жаңы эрежеге айланабы же адаттан тыш окуя бойдон калабы деген суроо турат.